Алишер аке, саламатсызбы? Саламатсыз. Мен иш менен камсыз кылып бөлүмдөн чалып атам, э? Кечээ күнү келип кеттиңиз жумуш издеп. А бизге азыр жаңы вакансия түштү. Сиз кечээ күнү айттыңыз эле, мага кароолчу же могул багбанчы, корошпурчу официалдуу жумуш керек да, мындай жеңилирээк жумуш деп. Ооба, азыр бизге автовокзалдан жумуш түштү, аке, вакансия түштү. Автовокзалга барып көрсөңүз болот. Айгана Шамира кызынын иш күнү жумушсуздарга жаңы жумушчу орун табылгандыгы жөнүндө маалымат берүүнү өтөт. Бүгүндө бул кызматка иш сурап кайрылган бир жаран жумушка ээ болду. Ошондуктан да быйыл Жалал Абад шаарында жумуш издегендердин саны азайды. Тактап айтканда былтыркыга салыштырмалуу жумуш сурагандардын саны 578 адамга кыскарган. Мунун бирден бир себеби Жалал Абад шаарындагы калкты иш менен камсыз кылуу бөлүмү бир катар социалдык долбоорлордун ишке ашуусу, активдүү иш аракеттеринин арты менен жетишилген. Булардын кыскаруусунун бирме бир себеп дагы ушу азыр президентибиздин колдоосу менен социал контракт долбоору ишке ашкан. 2022 жылдан бери ошол долбоорлорго 100 000 берип келебиз, ишкерликти баштайм дегендергечи. Ушуну дагы атап айтсак болот. Жалал Абад шаардык эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын эмгек жана калкты жумуш менен камсыз кылуу бөлүмүнө күнүнө жок дегенде 20 ашуун жаран жумуш сурап кайрылышат. Мекеменин кызматкерлери кайрылган жарандарга шаардагы мекеме ишканалардагы бош жумуш орундарын тизмектеп, жумуш сурагандарга көмөк көрсөтүшөт. Бизде дагы кыска мөөнөттүү коомдук акы төлөнүүчү жумуштарыбыз бар. Ал долбоор менен иш алып барабыз. Мына жыл башынан бери 127 жумушсуз жараныбызды биз ошо долбоорго тарттык. Биринчи долбоорубуз бул номер 5-чи курак учук балдар бакчасын бүт сан узелдерин ремонттоо иштерине биз көмөк көрсөттүк. Эми алар өздөрүнүн дагы каражаттары бар, биз кошумча кылып эмгек акысын анан ошондон 50% материалдык каражаттарын карап аз да болсо көмөк көрсөттүк. Аталган жайдын кызматкерлеринин милдети жарандарга бир гана бош жумуш орундарын түзүү эле эмес, жумушу жок жүргөндөргө кыска аралыкта иш менен камсыз кылуу. Мындан сырткары мектеп бүтүрүүчүлөр менен дагы иш алып барышат. Аларга өзүнүн жөндөмүнө жараша кесип тандоого багыт берип, көмөк көрсөтүшүп атайын окутууларды да өткөрүшөт. Калкты жумуш менен камсыздоо бөлүмү жумушсуздар менен үймө үй кыдырып иш алып баруусу жумушсуздардын санын кыскартууга себеп болгон. Мекеменин маалыматында былтыр расмий түрдө 659 адам жумушсуз деп катталса, быйыл бул сан 323 деп өзгөргөн. Андан сырткары эле ушул кабинетибизде ушундай иш чаралар болот. Мектеп окуучуларын, мектеп бүтүрүүчүлөрүн бул жерге алып келип, алар шаарда ошо мектеп бүтүрүүчүлөр менен тыгыз байланышта иштөө үчүн аларды бул жерге ар тараптуу кесиптерге багыттоо, аларды үгүттөө, эртеңки кесибин бүгүн туура тандаш үчүн жакшы кесиптерди сунуштоо. Белгилей кетсек, Кыргызстанда жумушсуз деп катталган жарандардын саны жарым жылда 17 000 адамга азайды. Бул тууралуу эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги маалымдады. Билдирмеге ылайык, учурда республика боюнча 81 453 жумушсуз киши министрликке каттоого отурат. Жыл башынан бери ишке орноштуруу боюнча кызматтар тарабынан 6 300 ашуун адам ишке орноштурулду. Ал эми акы төлөнүүчү коомдук жумуштарга 5 800 жөнөтүлдү. Дөрөт Канатбеков, Чыңгыз Абдыкадыров, Жалал Абад шаары.